Siz bilесizби, жаңы келген кишинин баары эле жакшы эмес. Жаңы деген сөздү биз эле көп колдонуп калдык. Өнүккөн өлкөлөрдүн баарын карап келсеңиз, бүтүндөй акылы толгон, тажрыйба жыйнаган, керемет. Кай жерге таштасаң да аман чыгып кетчү, такшалган инсандарды электен өткөрүп тандап алат. А бизде бир жаман жөрөлгө чыкты. Жаңылар келсин, жаштар келсин. Мен өткөндө бир айттым эле. Ескилердин кереги жок болсо үйгө бар да ата энеңди да кууп чык үйдөн. Аскар Акаевич мыкты окумуштуу, керемет инсан. Абдан көп окуган, маданияттуу, көп нерседен кабары бар инсан. Керемет жар, мыкты үлгүлүү ата. Бирок мамлекеттин жетекчиси катарында жарабайт деп айткан. Болбойт. Академик болмоктон 3 жолку академик болсо да, өлкө башкаруу, саясат бул башка тармак. Мана ошол жаңы келген кишинин пайдаланып, жаңы келген кишиден бизде кошуна мамлекеттер эски жетекчилер калган, аябай өздөрүнө пайдалуу чечимдерге кол койдуруп алган. Билесизби, ошол эле чек ара боюнча, ошол эле биздин аскер базалары боюнча, ошол эле учактар боюнча, ошол эле завод фабрикалар боюнча жаңы келген киши эч нерсени түшүнбөйт. Ушул идеологияны жүргүзгөн кимдер жүргүзөт? Өлкөгө каршы иштегендер жүргүзөт. Жаңы инсан келсин. Эскилерден тажадык дегенде, ал кезде бир ураган таштаган, кызыл директорлор деп. Кызыл директорлор деген ошол партиялык кызматтарда совхоздун, завод, фабрикалардын директорлору болуп иштеген азаматтардын бүтүндөй баарын алып салып, тап катары жоюп, жалаң лабораториядан чыккандарды алып барып коюп, бүтүндөй өндүрүштүн баарын талкалашкан. Бүгүн ошонун уландысы кетип бартат. Бүгүн кетип бартат ошонун уландысы өтө жаман абалда кетип бартат. Себеп ал кезде лабораториядан келген болсо дагы сабаттуу, китеп окуган, интеллигент инсандар болгон. Бүгүнкүлөр, Кудай сактасын, өзүңүз көрүп атасыз. Менин тилим менен айттыргыңар келет, силер айтканды каалабайсыңар. Өтө караңгылар келип атпайбы? Кай район, кайсы областка караганын билбегендер келип атпайбы? Кыргызстанда канча район бар экенин билбегендер келип атпайбы? Өкмөттүн мүчөсү болуп баратып, өкмөттө канча мүчөсү бар экенин билбегендер бар атпайбы? Өкмөттүн токтомунун кантип кабыл алынышын билбегендер бар атпайбы? Аппаратта иштегендер айтат, кээде чогуу отуруп калабыз, биз кыргызбыз го, той тамаша, жаман жакшылык дегендерде отуруп калсаң, ошол жерде аппаратта иштеген балдар, кыздар күлүп айтат. Бүгүн келген шефибиз дейт, жанагы виза койгонду билбейт экен дейт. Эмне кылышым керек деп айтат дейт. Виза коюп бересиз десе, чет өлкөгө чыга турган визаны түшүнүшөт экен алар. Моол бурчуна моминтип жазып бересиз, тапшырма бересиз десе, кимге берем деп сурайт экен. Мана ошол министр, ошол вицелерде, ошол премьерлерде кадыр барк болобу аппараттын алдында. Ошол сыяктуу кайсы жеринен тайды дегениңиз аябай мактап келди да, жаңы келгенде мактай берет да, жаңы келген келиндей кылып мактай берет. Мен чын эле ушундай экенмин деп ишенип калат да. Кай жерден таят? Качан адам өз напсисине өзү кул болуп баштаганда, өзүнүн напсисин өзү жеңе албай баштаганда. Көптөгөн эр азаматтарыбыздын баары ошол напсисинин кулу болуп кетип бартпайбы? Ошол жерден баштап таят. Акылга караганда, башка караганда, кара курсак көбүрөөк иштеп баштаганда адам ар кандай жолдон таят. Мисалы үчүн Акаевдин ошол тайышына Кумтөр таасир этти. Кумтөр биринчи кезекте. Экинчиден феминизм деген сөз бекеринен чыккан эмес деген сыяктуу да. Болгон, андай учурлар болгон. Эми кеткен кишинин аркасынан мен таш ыргытканды өтө жаман көрөм. Кезинде айт, азаматсынбы кезинде айт, күркүрөп бийлиги колунда турганда, камчысын кармап турганда, колунан ушундай бир
көзүнөн каары төгүлүп турган мезгилде айт. Жигит болсоң ошондо айт. Кеткенден кийин эмне кыласың ташырга деп. Акаевди жөн эле койгула, Бакиевди жөн койгула, Атамбаевди да жөн койгула айланайын. Жээнбековин да жөн койгула. Кезинде айтканбыз биз. Тонналаган сөздөр менен айтканбыз. Ошо кезинде да тескерисинче Мадумаров менен күрөшүп жүрбөдүбү? Буга эмне жакпайт, эмне жакпай атат. Кеткенден кийин мен унчукпайм. Кеткенден кийин ой, таш эмес башка нерсе ыргыткандар толтура болот го. Захан мырза, сиз айырмасын айта аласызбы? Мисалы, республика ошол эле асаба өзүнүн тиражынын гана эсебинен жан баккан деп айтылат да, Печоркадан башкасы. Мен ишенсеңиз 20 жылдан бери колума гезит кармап көрө элек. Мен биздин республикадагы чыккан гезиттердин бирөөсүн да карабайм мен. Бирөөсүн да, бир телеканалын карабайм. Себеп бир нерсени айтып калат, ушу гезитке ошондой гезит барбы деп чындыгында сурайм мен. Бир жерге барсаң амандашып учурашып калышат. Мен тааныбай атасызбы деп, жок. Мен Баланта телекомпанияда иштейм, Түкүн телекомпанияда иштейм. Мен карабайм, айланайындар. Салыштыруу мүмкүн эмес. Замира. Ал кезде сөз эгемендүү эркинбиз деп канчалык калпагыбызды көккө ыргытып жазганыбыз менен ал кезде баары бир интеллектуалдар жазган. Электрификация деген сөздү туура жаза алган азаматтар, кыздар, жигиттер жазган. Индустриализация деген сөздү туура жазгандар жазган. Өзлөрүнүн пикирлерин айткан. Мүмкүн жаңылышкандыр, бирок чын көкүрөк чын дили менен айткан. Бирөөлөр баягы айтканын жазган эмес. Кийин барып 95, 96, 97ден баштап кыйшайды. Ал кездеки гезиттерди мен жана сизге айттым. Гезитти гезит кылган авторлор болот. Караңыз, ошол кездеки жазылган публицистикаларды карап көрсөңүз, аябагандай так даана туура жазылган. Бүгүн мен андай макалаларды көрбөйм. Мүмкүн жазып аткандыр, себеп мен карабайм, окубайм аны. Маалыматты кайдан аласыз дейт да. Бүгүн маалымат алуунун кажети жок. Себеп мамлекеттик телекомпаниялар, ага жармашып алгандар, өзүңүз айткандай, таңертеңден кечке чейин сүйлөгөнү калп. Эмне дейсиз? Калп. Эгеменбиз деп биз көз карандысызбыз дегендердин баары жети жерден көз каранды. Себеп аларга каражат бөлүп аткан азаматтан көз каранды. Биз көрүп атабызбы? Электрондук дейбизби, социалдык тармак дейбизби, керек болсо жанагы 50ден троллдорду кармап алып отурган ак үйдө 7-кабатта биз башкарып атабыз деген азаматтар өздөрү багып атпайбы, бакма кылып. Кыркыратып кой берип атпайбы? Буга азыркы жетекчилердин башы жетпей атат. Акылы жетпейт, себеп алар дагы өзү бир аз сабатсыздыгы жагынан дүйнөлүк масштабта деле көрүп атабыз. Өтө сабатсыз азаматтар. Акырында келип, бул маалыматтык коопсуздукка өтө каттуу сокку урат. Аябагандай каттуу сокку урат. Биздин өлкө бүгүн бир булакка ишенбеген өлкө. Макулсузбу? Эгер эртең чындап мамлекетке, өлкөгө керектүү бир маалымат таратсаң, эч ким ишенбейт. Себеп маалыматтык коопсуздук жокко чыккан. Ким каалаган маалыматын таратат? Өз алдынча акыл иштетип, өз алдынча жыйынтык чыгарган коом жок да бүгүн. Деп атпайбы, деди деп уктум, деп атышыптыр. Мына кечеки шайлоолорду карасаңыз, кандай болду, момундай болду, эмне үчүн билбейм. Эмнеге ушундай бар? Айтып атпайбы? Демек, биз өз алдынча ой жүгүртө алган, өзүбүз жыйынтык чыгара алган, өзүбүз көз карашты калыптандыра алган коом болбой калдык. Башка өлкөнүн маалымат каражаты бирдемени таратып койсо, ошого көбүрөөк ишенебиз. Кандай дейсиз? Баягы өксүктүк, аксактык катуу күчөп келатат. Баланы өлкөнүн телеси жазыптыр.
Түпкөн өлкөнүн гезити жазып атыптыр. Өзүңдүкү 1000 жерден айтса дагы ишенбейсиң дагы балан жактан жазып атыптыр. Бул эмне? Бул ошол баягы өтө арамдык менен. Өтө арамдык. Мына азыркы мамлекеттик өкмөттүк жетекчилердин көбү ошондой бир фермаларды ачып алып, ошол жерге жанагы бакма кишилерди киргизип коюп, ошо бакмаларга бирдемени куюп коюп, бирдемени жемди чачып коюп, каалаган ырын ырдатып атат. Буга өлкөм көңүл бурбай атат. Бул өтө кооптуу. Мамлекеттик коомду ичинен жарчу бирден бир коркунучтуу маселе ушул. Карап көрүңүз азыр. Ырыспайдын ырларын салып койсоң деле момундай. Чубактын мыкты айткан насааттарын айтсаң деле момундай. Элмирбектин элге жетпей калган ыры деп чыгарып койгон экен, ага деле момундай. Эмнеге? Себеп ал жерде көрбөйт, ал жерде окубайт, ал жерде аң сезим, акыл жүгүртпөйт. Айткан тизмелерди берип койгон, мына ушулар чыккан эле, момунтип баса бересиң, оозуңа келгенде оттой бересиң. Анан ыркырап жатып каласың. Анан кечинде мага көрсөтөсүң, канча жаздың, тыйыныңды аласың. Мана сиз айтып аткан маселе ушул. Бирок ушуну журналист катары силер айтпай, мага айттырып атканыңар өкүнүчтүү. Өтө өкүнүчтүү. Силер да айтпайсыңар муну. Себеп силер да коркосуңар. Силер да итияттанасыңар. Алахан мырза, парламентаризм дегенде бул шайлоо боюнча сүйлөшөлү да. Ошол сиз шайланган 95-2000 жылкы шайлоочулар менен азыркы шайлоочуларды кайсы жагынан биз салыштыра алабыз? Мен жана айтып өттүм. Ошол кездеги эл уккан информациясын талдап, өзү тандап алчу деп. Азыр укканын эле канча көп болгон сайын ошонун баарын сиңирип атат өзүнө депчи. Талдоого кабилет жетпей калды да. Шайлоочулардын эмеси кандай болот? Талдоого кабилет жетпей калды да. Мына карасаңыз, эгемендүүлүк деп атасыз. Эгемендүүлүк 30 жыл болуп атабы? Эгемендүүлүк башталгандан бери тарбия деген маселе жок. Ошондо туулган балдар 30-га чыкты. Бүгүн кыргыз саясатынын тагдырын ошол жаштар чечип атат. Ошол кездеги 10 жашар балдар 40-ка чыкты. Не дейсиз? Анан эмнени каалайсыз? Эмнесинен тарбия албай калды деп ойлойсуз? Эмне себептен? Эмнеге сиз ошентип ойлойсуз да? Ага чейинкилер силер тарбия алгансыңар, андан кийинкилер албай калды. Союздун мезгилинде программа болчу. Союздун мезгилинде эч качан бир сөздөн жаңылган кишини, ката кетирген кишини, ката жазган кишини жооптуу кызматтарга койчу эмес. Сөздөн жаңылган кишини. Бизде география болобу, физика болобу, математика болобу, экономика болобу, баарынан жаңылат. Күндө 7 жолу жаңылышат. Өсүп келаткан балдар, кыздар ошолорду карап атат. Бүгүн билеги күчтүү саясатка кирип атат. Чөнтөгү күчтүү саясатка кирип атат. Акылы толо, тажрыйбасы мол азамат жигиттерибиз, кыздарыбыз, агайларыбыз, эжекелерибиз бүтүндөй жанагындай бейбаштарга орун бошотуп четке чыгып кетти. Сүрүлүп калды четте. Интеллигенция деген эгер бар болсо, алардын баары четке чыгып калды. Бүгүн академигин авторитет эмес, кадыр баркка эмес. Бүгүн дарыгериң, бүгүн мугалимиң кадыр барктуу киши эмес. Бүгүн камогу бар киши. Бүгүн баякы тиги келесоонун жигиттери экен, бул келесоонун жигиттери экен. Өсүп келаткан жигиттерге биз эмне деген багыт берип атабыз? Макулсузбу? Анан кантип анан менен талаша бересиңер? Эмнеге силердин кезиңерде тарбия алып, биздин кезде тарбия? Тарбияны ким берет? Тарбияны улуу муун берет. Эгер улуу муунду сүрүп четке чыгарып койгон болсо, ким берет тарбияны? Эгерде бала бакчадагы балдардын баарын тарбиясыз калтырып коюп, тарбиячысын алып коюп, ушулар өздөрү билет, ушулар демократ, өздөрү чечет, каалаганда уктайт, каалаганда ичет, жейт, каалаган мезгилде сыртка чыгып ойнойт деп таштап койсоң, эмне болот? Бүгүн Кыргызстан ошондой. Өздөрү сабатсыз.
өздөрүнөн дагы сабатсызыраактарды көтөрүшөт жетекчиликке. Кагылайын кыргызым, ушинтип барып бөтөн элге жем болор күнгө баратганыңызды билбей атабыз да. Убагында айтып койгон кишини тепкилеп жатып калып атпайсыңарбы? Мына мен 20 жыл баштагы айткан сөздөрдү эстейм мен. 30 жыл баштагы айткан сөздөрдү, ошол эле Сатыбалды Жээнбековдун 30 жыл баштагы жазган макалаларын бүгүн окуп көргүлө. Шералы Назаркуловдун макалаларын окуп көргүлө. Табыл Дегенбердиевдин макалаларын окугула. Карап көрбөйсүңөр. Эмне деген маселелерди көтөргөн? Анда дагы тепкилеп жатып калганбыз. Замира Сыдыкованын макалаларын карап көргүлө. Эмне үчүн ошондон сабак албайбыз да? Эгер ушунчалык акылдуу экенсиң, мейли, макул, улуу муунду четке сүрүп сал дагы, өзүң билип, өтүңдү төрүңө илип ал. Бирок ошону окуп туруп жок дегенде акыл чуркатып койбойсуңбу? Эмне болгон экен илгери? Кандай болгон экен? Эмне сөздөр айтылган экен? Деген маселени караш керек да. Кеп жашта эмес, Замира. Кеп инсанда. Мына эски заманды дагы талкалап, Акаевди дагы, Бакиевди дагы, Атамбаевди дагы талкалап келген азаматтар отурат го. Кандай дейсиз? Жымжырт, эч ким унчукпайт. Себеп алар керектүү. Ар бир келген жетекчиге ошол сыяктуу кубулма, туруксуз инсандар керектүү. Алардын жаштары менден бир тогулуу, бирок алар керек. Сатыбалды Жээнбеков дагы ушунусу менен ыңгайсыз болгон. Аны менен соодалашуу мүмкүн эмес. Сиздин бир сөзүңүз эсиме түшүп атат. 2002 жылы аш окуясынан кийин бир калаш чыгарган болчу. Ишине жараша тушага деген жазуусу менен. Анан эми сиз айткандай ушундай шайлоочулардан кандай парламент, кандай депутаттар шайланып келиши мүмкүн? Ал коомдун көз каранды. Коом кандай болсо ошондой болот. Жараткан Аллах айтат, чындыгында жетекчиңер өзүңөрдөн дейт. Өзүң кандай болсоң жетекчиң ошондой. Мына караңыз, Ош шаарында, Бишкек шаарында шайлоолор жокко чыгып атат. Ондогон, жүздөгөн миллион сомдор кетип баратат. Шайлоолор бузулду дейт. Эмне үчүн десе, мыйзам бузуулар болду. Мыйзамды ким бузду? Көрсөтчү. Айтчы. Бир-экөөн Модумаровдун артынан түшө бербестен ошолордун артынан түшүп кармачы. Акча таратып аткан, ун берип аткан, май, чай берип аткандарды кармачы. Эмне үчүн элдин чөнтөгүнөн жүздөгөн миллион сомду сен сапырып атасың? Акылыңа келбейсиңби? Ош шаарында экинчи жолку шайлоо жокко чыкты. Бишкек шаарында жокко чыкты. Токтотпойсуңбу, карабайсыңбы, иликтебейсиңби? Ошол элдин шайлоого болгон ишенимен жаратам деген жүрөгүңдөгү ак бир сезим, тилек болгон болсо ошону жасабайсыңбы? Жок, өзүң кара мүртөсүн, өзүңдүн жүрөгүң кара. Сен айткандай болбой калды, демек жокко чыгыш керек. Түшүнүп атасызбы? Анан уламдан улам ар 2 айда шайлоо өткөрө берген болсо, шайлоо деген ашмалтайын чыгарып бүтү го. Азыр Бишкектен көрөсүз, эртең 11-inde 10% да эл барбайт. 10% барбайт. Себеп мен бүтүндөй шаарда басып жүрүп, жөө жүрүп, бар сүйлөшүп жүрүп, бир да киши барбайт шайлоого. Бирок көрөсүз, саат 6-га чейин 30% катышат, саат 6-дан 8-ге чейин 55%-га чыгарат. Арам нерсеге качан кантип ишенет адам? Ким ишенет ушуга? Бүтүндөй арам го. А эгер мыйзам бузуу болгон болсо, кайсы партия бузду? Неге жазалабайсың? Неге шайлоого кеткен бүтүндөй чыгымдарды ошол көпөстөрдүн чөнтөгүнөн толтурбайсың? Неге? Ким сага тоскоолдук кылып атат? Сен каалабайсың аны. Неге уламдан улам элдин чөнтөгүнө кол салып, баланча миллион кетти, түгүнчө миллион кетти деп элдин чөнтөгүнөн аласың? А эмнеге жогорку кеңешке шайлоону өткөрбөй атасың? Себеп коркосуң. Жогорку кеңешке шайлоо өткөн жылы декабрда өтүү керек эле. Мына караңызчы. Калп декабрда өткөрөбүз деди. Калп январда өткөрөбүз деди. Айттыбы? Айттыбы? Калп биз мартка чейин бүтүрөбүз деди. Дедиби? Калп майда бүтүрөбүз деди. Дедиби? Калп. Айланайын. Жетекчиң ушундай калп болуп атса, калптын казаны кайнабайт дегенди мен айткан жок мында. Кандай дейсиз? Анан кайдагы сенин куржуның толот? Кайдагы казаның кайнайт да,
кайдан элиңдин курсагы тоет. Калпты дагы мындай ченеп айтчы дегенге мажбур болуп калдык да. Такыр айтпа дегенди башта талап кылчу. Азыр жок дегенде ченеп айтчы дейсиң. Bir күндө 5 калп. Калп ушунун баары. Же мен башка өлкөдө жашап атамбы? Кандай дейсиз? Эгер ошол аймактык шайлоо комиссияларынан каталык кеткен болсо, неге аларды жазалабайсың? Неге сенин бийлигиңе, сен тарабыңа, сенин досторуңа эки сөз айтып койгондордун баарын камакка аласың дагы? Неге ондогон миллион сом улуттук казынага зыян келтирип аткандарды неге унчукпайсың? Мына маселе кайда жатат? Анан деселе ушундай ал бул жана мен айтканым 30 жашка эми чыкты деп аткандар. Мына ошол кезде Аскар Акаевичке, Бакеевке сын пикир айтып жүрүп аткандагы, мен сын айтып аткандагы балдар, 5 жаштагы балдар бүгүн 35ке чыгышты. Билбейт да 5 жашар кезинде. Анан мага барсаң мынтип коет. Башта неге айтпадыңыз деп коюшат. Анан башын жерге салып коет. Күлүп, арсыз. Мен айтканда сен бала бакчада жаткансың, балам. Мен айтып жүргөндө сен мектепке де бара элек элең. Ушундай.